Азыр сизди тартканга менин укугум жок. Мен сизди азыр Мен машинамдын ичинде. Сизди чакырып туруп, РОВДго алып барып койгон укугум бар. Сизди Да? тарткан үчүн министрдин сөзүн уктуңуз беле? А у вас имеете право? Дайте, да? А кто мне Вы водитель? Я же говорю, у меня разрешение, Не, мне Конституция Ну разрешает. покажите, где разрешение. 33 статья. Ну, Смотрите. покажите, я не знаю Смотрите 33-ю. Конституцию, 33 статью. Покажите. Посмотрите, вон в интернет зайдите, посмотрите. Прям. В данный время эмнеге тартып атасыз? Өзүмө керек. Өзүмө керек. Сиз мени тартпаңыз, светофор тартыңыз. Светофорду эмнеге тартмак элем? Кайсы буйруктун негизинде, билесизби? Иә. Кайсы буйруктун негизинде иштеп атабыз, билесиңби? Жок, билбейт. Билбейсизби? Мурда 370-приказдын буйруктун негизинде иштечүбүз. Ал эмне Азыр экен, 1093-приказдын негизинде. Ал 370 эмне экен? Азыр сизди тартканга менин укугум жок. Мен сизди азыр Мен машинамдын ичинде. Сизди чакырып туруп, РОВДго алып барып койгон укугум бар. Сизди Да? тарткан үчүн министрдин сөзүн уктуңуз беле? Мен сизди тарткан жокмун, мен машинамдын ичинде. Фото эмеңиз, камераңыз өчүп. Жарым сааттан кийин ортого чыкпай. Ал жол 726. Сиз мени эмне токтоттуңуз? Иә. Сиз мени эмнеге токтоттуңуз? Эмне үчүн? Светофорго токтоттум. Эмне светофорду эмне кылдым? Телефонуңузду Кызыл эмес, өчүрдүм. Жашылга кайрылбадымбы мен? Телефонуңузду өчүрдүм, дагы бир жолу айтып турмун сизге. Сиз мага эмне кыйкырып Сиз атасыз? эмнеге тартып атасыз мени? Себебин айтыңызчы, мен эмнеге токтотуп Тарткан жокмун. Сиз мени эмнеге токтотуп атасыз? Жок, Мен эмнеге? зеленыйга кайрылдым. Эмнеге тартып атасыз азыр, мисалы? Тарткан жокмун мен Мен өзүм. сизди токтотуп атам. Жок, Өзүңүздү каратып тартыңыз анда, мени тартпаңыз. Сиз мени тартканга укугуңуз жок. Ошону бир билип коюңуз. Билем. Макулбу? Мен машинанын Укугуңуз жок. ичинде. Машинанын ар жагын карап тартыңыз. Машинанын эмне мени карап турабы? Ары карап тартыңыз да мен сизге. Мен Дагы эмне бир жолу айтып кыйкырып атам. атасыз? Мен кыйкырган жокмун сизге. Дагы бир жолу айтып Кыйкырып атам. атасыз. Ары карап тартыңыз деп атам. Кыйкырып Мен тарткан атасыз. укугуңуз жок сиздин. Туурабы? Артыңызда апа отурат дейм азыр. Ооба. Сиз мен кетпейсиз, мен сиздин убактыңызды алам азыр. Сиз мага угрожаете, да, убактымды алам деп. Кетпейм мен сизди. Сиз мага данный время айдоочулук күбөлүгүңүз менен транспорт каражатын каттоо жөнүндө күбөлүгүңүздү мага бербей жатасыз. Сиз сураган жоксуз го. Сиз мага сурайын дегенде эле камераны күйүп баштадыңыз го. Жок, сиз сурабай туруп, почему вы мне угрожаете Мен тогда? сизди угрожать эткенде эмне болуп атам? Мен сизден акча сурап атамбы? Же сизди чаап атамбы? Анан эмне Же сени сизди уруп атамбы? кетирбейм мен, сен күбөлүгүңдү берген жокмун деп. Бербесең кетпейсиз. А сурабайсызбы? Сиз документиңизди берген жоксуз. Сурабасаңыз эле бере беремби? Сурабасаңыз эле бере беремби? Туурабы? Жактырып атам го, мына юкта 370 бурчта адам жазып атат. Данный время мага документиңизди бердиңизби? Сиз сураган жоксуз да, байке. Мен сурай элек эле камераңызды күйдүңүзбү? Да. Жок, сиз сураңыз вежливо, я вам дам, что вы такого. Полный полноправный жазып бериңиздер. Ал юкту жаза алам. Налогуңузду берип коюңуз. Ичинде, мунун ичинде. Мен сизди токтоткондун себеби 230-статьянын пункт 6.2 негизинде светофорду солго кайрыган учурда кызылга кайрып атасыз. Жок, жашыл, дополнительный жашыл турбайбы? Ошо менен Ошонун кайрылбадымбы? негизинде сиз кайрып атасыз. Түшүндүңүз да, э? А сиз мени азыр, мен сизди токтоткон учурда, сиз мени эмне себеп менен тарттыңыз? Мен сизди тарткан жок, мен машинамдын ичинде. Видео камераңызды күйгүзүп, мени камераны каратып, мени эмне себеп менен тарттыңыз? Мен сизге эмне кылдым? Биринчиден айтып коюңуз. Сиз мага нагрубили. Сизди вымогать эттимби? Же сиздин коопсуздугуңузга аябай бирдеме келтирдим, шек келтирдимби? Эмнеге мени тарттыңыз? Ошонун себебин Сиз туура эмес түшүнүп токтоттуңуз мени. Мен туура токтоттум. Мен потому что зеленыйга проехала, а не Мен туура красныйга. эмес токтотсом, сиздин өзүңүздүн камераңыз барбы, өзүңүздү аныктайт турган сиздин өзүңүз? Силердики бар да, эмнеге мага кереги бар? Камераңыз барбы сиздин? Өзүң сиздики бар, ошол Барбы? жеткиликтүү. Сиздики жеткиликтүү. Барбы? Анда мен сизге азыр ошонун негизинде солго кызылга кайрылган негизинде протокол жазып берем. Жазып бериңиз. Кабыл ошого. Түшүндүңүз да? Я не согласна. Сиз не согласна деп коюңуз. Анан ошонун негизинде өзүңүздүн видеоңузду алып барып, солго кайрылгандыгыңыз жашылга аныктаган алып барып көрсөтөсүз. Анан сиз көрсөтө албасаңыз, мен сизге көрсөтүп берем. Түшүнүктүү да? Да. Все болду. Да. Ну? Нет, я правильно повернула. Там же зеленый дополнительно видели? Не, я видела, что кто должен был проехать, остановился, потом ты там. Что, теперь не поедешь с ним? Куда? Сейчас он мне штраф выпишет, поедем. Окошко закрыть. Ну? Здесь никто не говорит о запрете съемку. Почему? Потому что именно работа органов внутренних дел, она основывается на открытости, на гласности. Да?